Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналдын жалпы чабандез, улакчы, жылкы сүйүүчүлөрү. Бүгүн Арзыбек экенин атын, достор, биз Таш-Арыктан тартабыз. Кара Суунун Таш-Арык айыл аймагында сындуу тору, ушул аттын маалыматы айтылат, туугандар. Аттын азыр алдынан силерге тартып көрсөтүп, бул ат боюнча мүнөздөмөлөрүн берели. Аттын кандай экенин Арзыбек өзү айтып берсин. Улакка таамай чабылып жүргөн ат бекен, бир сурап баштайын. Арзыбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Аба, жакшысызбы? Жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Бүгүн атты чыгардыңыз, ака. Атты ушу сатайлы деп чыгардык. Жакшы атыңыз чыгып атабы, ака, айтыңчы? Ат жакшы. Чабылып жүргөн ат. Балам чабап жүргөн. Муну чабап жүргөн балам Россияда. Сатпа десе болбой, балам, чоң балам үй алам дегенден ошого акча керек болуп сатып атабыз. Керекке сатылып атат экен да. Керекке сатылып атат, жакшы нерсеге. Болбосо сатылбай турган ат беле? Болбосо сатпайм деген ат эле. Ошондо бул Россияда чабылса, кандай, Россиядан Россияда келгенби? эмес, ушул жерден, ушу өзүбүздүн жылкынын баласы. Карабайыр. Өзүбүздүн жылкынын баласы. Улака чабат балам. Жакшы, күлүк, аябай күлүк. Тез аттанбы? Тез. 5-5ке хам чапкан, 5-5ке дагы чапкан. Арзыбек, жашы канча бунун? Жашы 3 асы. 3 асы. Ат жаш экен, а? Канча сууттуңуз, Арзыбек? Азыр онча суу элек, жакшы суу элек. А, көп суу элекпи? Дагы хам суутуп атат. Дагы аз маз бар дагы сууш немесине. Канча бастырдыңыз? Канча Балам күндөн бери басып атат? Бир ай, бир айдан ашыгыраак болуп калды, бас, минип бастырып атат. Там миниш болуп атат азыр. Минген адам жок. Жаныбар атыңыз, бирок тез ат экен, а? Өтө күлүк эме. Бою канча чыгат? Кайраттуу ат. Бою 1.55 дешти. 1.55. Үйүргө кое алдыңызбы? Үйүргө койбоду окшойт буну. Коюлбадыбы? Ошондо Жерде эле коюлган бээлерге. Ручной эле, а? Ручной эле. Ошондо өзүңүздүн бээңиздин баласыбы бул? Өзүбүздүн бээнин баласы. Атасы кандай эле? Атасы Баткенге сатылган мунун атасы. Баткенде Разгам чабап тур атасын. Немеси өлүп калды деди, короче, неме атын атасын чабапкан экен, ошол атасын алгандар алабыз деген экен. Олар жок, ол эмне деди, короче, балам. Кыскасы, болбоду. Кызыгып атат экен азыр, акча жок болуп атат дептир. Буттары тазабы, ака? Таза, баардыгы таза. Туяктары таза, а? Ат жоошпу өзү? Жоош ат. Эки жака буруп койчу. Мына буруулары. Ама чакчаңдаган зардайлап ат экен да бунуңуз. Зардайлап атам а. Тээп тиштебейт. Жок. Жоош. Баасы канча дедиңиз, ака? Баасын 350 миң сом дедик. 350 миң сом. Алган адам күйбөй турган ат экенбиз, а? Күйбөйт буну атылган адам. Кеми болот. Сүйлөшөбүз, кем болот тазмаз. Үстү тазабы, ака, үстүлөрү? Үстүлөр баары таза, жакшы баардыгы. Буттары соо, а? Соо баардыгы. Номериңизди айтып койсоңуз, Арзыбек ака. Баламдын номерин айтайын, а? Өзүңүздүкүн, балаңыздыкынбы? Карап айта бериңиз. Ким соода кыла турган адамдыкын айтыңыз да, ака. Баламкын айтайынчы. Айтыңызчы. Балаңыз өзү чабат экен, өзү аттын сырын билет да. Мына, туугандар, аттын баскан басыктарын көрүңүздөр. Аттын күлүгү чыкты. Таш арыкта, туугандар. А, кайтарып бер. Кыска коюп койчу. Айттыңызбы? 0500 менен 500 менен 04 03 03. 04 03 03 номерине чалат экен анда, а? Болду. Соодаңызга береке болсун, ака. Ийгилик.